саламатсыңарбы урматтуу достор саламатсыңарбы урматтуу кыргыз тилин үйрөнүп жаткан биздин мекендештерибиз амансыздарбы арыбаңыздар бүгүнкү видео сабагыбызда биз силерге унааларда деген темада учкай маалыматтарды берип өтөбүз эгерде сиз кайсыл бир жерде ә, унаага муктаж болуп калсаңыз же такси чакырсаңыз же такси күтүп жатсаңыз же болбосо келген такси менен сүйлөшмөкчү болсоңуз анда бүгүнкү сабагыбыздын мен ойлойм сиздер үчүн пайдасы таасири жемиштүүлүгү жакшы болот деп алгач унааларда деген темабызды баштаардан алдын биз эң көп колдонгон транспорттун түрлөрү транспорт кыргызча унаа унаа деп иштетебиз ушул унаалардын түрлөрү боюнча таанышып алалы э мисалы бул автоунаа автомобиль автоунаа бул учак вертолет болсо мисалы вертолет ә, жерден дароо жогоруга карай көтөрүлгөндүктөн ал тик учак учак самолет тик учак вертолет Қайық, ем бұл жерде катер а ә, бирок қайық, баягы эки калагы бар сүзө турган ә, бир унаанын түрүн айтабыз сууда ә, жүрүүчү бул жүк ташуучу унаа а бул шайтан араба шайтан араба ә, бул автобус бұл кичи автобус а бул такси мына бұл аталыштар сіздерге түшүнүктүү болған болсо анда кейінгі слайдка өтө берсек Бұл жердегі жердеги не? э же болбосо такси токтотуп жатат таксини токтотуп жатат демек бұл қызға такси керек айдоочу Саламатсыз ба Сізге такси керекпи саламатчылык ооба сиз бошсузбу албетте отырыңыз рахмат Қайсыл жерге айдайын айым Мені қырғыз өзбек университетіне алып барып қойыңызшы? Мақұл, сізге тосқолдық жаратпаса коопсуздук құрын тагынып алышыңызды сунуш кыламын албетте анткени біз үшін өте өтө маанилүү эмеспи мына жетіп та келдік, айым Сізден 200 сом рахмат аман болыңыз. Мақұл, күнүңүз ийгиликтүү улансын демек сиздер де Қырғызстанға келіп, ә, келип қырғызстандан таксиге болған мұқтаждық пайда болып қала турган болсо анда мына ушул сөздөрдү иштетсеңиздер болот ә, саламатсызбы бұл жеткіріп қоясыз ба коесузбу менің жол ақым канча болды, ә? э ә, жана башка жана башка суроолорго жоопторду алсаңыздар болот ал эми сиз ә, самолетко билет алганы келдиңиз кассага келдиңиз э ә? сиз башка бір мамлекетке учушуңуз керек андай бұл бул сүрөткө тиешелүү текстти карап чыгалы ба менин атым сорон. мен бүгүн кыргызстандан казакстанга учмакчы болуп жатамын азыр саат эки ал эми мен билет алган учак саат үч жарымда учмак андыктан мен аэропортко чейин такси менен келдим азыр болсо аэропорттун күтүү залында отырамын. ал жактан мени атайын кызматкерлер тосуп алышып атайын жатаканага жайгаштырышат демек бул адам жетер жерине тагыраак айтканда кыргызстандан казакстанга самолет менен барат э самолет менен барууну каалап жатат урматтуу биздин кыргыз тилин үйрөнүүчү достор кыргыз тилин үйрөнүп жаткан биздин агалар инилер эжелер карындаштар а сиз Қайсы ұнадан көбірек пайдаланасыз балким такси балким автобус бәлкім кече автобус балким троллейбус э балким метрода жүрөсүз айтор ә, бир күн ішінде сіз қайсы ұналарды көбірек қолданасыз. мына ушулар жөнүндө кыскача жазу дептеріңізге бір текст түссеңіз болады. же болсам, жақын достарыңыз менен байланышып маектешсеңиз болот ал бүгін бүгүн унааларга шықты анда эмесе ушун менен биздин бүгүнкү сабагыбыз өзүнүн жыйынтыгына келип жетти биздин ютуб баракчабызга катталууну унутпаңыздар ошондой эле суроолоруңуздар сунуштарыңыздар болсо ноль жети жүз жетимиш тогуз жетимиш төрт сексен алты токсон үч кыска номерине whatsapp аркылуу билдирүү калтырсаңыздар болот мындан сырткары ушул кийинки сабагыбызды көрүү үчүн дароо эле биздин баракчага баш кийинки сабагыбыз бул он тогузунчу тагыраак айтканда биз он тогузунчу сабагыбызда өсүмдүктөр жөнүндө сиздер менен сүйлөшмөкчүбүз анда эмесе кийинки сабакта жолукканча амандашканча сак саламат туруңуздар көрүшкөнчө